2026-жылдын 25-июнь күнү, апта күнгө бүгүн буюрса аптанын төртүнчү күнү болуп калды. Саат болсо 14:26. Туугандар, дагы бир жолу жалпыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Адаттагыдай мен силерге Ноокаттагы валюта курс бааларын бир тааныштырып берейин. Саат болсо 14:26, 2ден 26 мүнөт өттү. Каналыбызга сөзсүз түрдө катталып, класс деген нерсени аянбастан басып коюңуздар. Так, Капитал банкта сатып алуу боюнча айтам, доллар 87,40, евро болсо 99, рубль болсо 1 сом 10 тыйын сатып алуусу. Ал эми Дошкарда банк болсо, мынакей, сатып алуу доллар 87,40, евро болсо 99,00, рубль болсо бул жакта дагы 1 сом 10 тыйын. Эгерде күнүмдүк курстарды тартып билип берип турам десеңиздер, сөзсүз түрдө биздин каналга катталып, сөзсүз түрдө лайктан басып коюңуздар аянбастан. Так, достор, эми болсо мына жерде обменниктер, акча алмаштыруучу жерлер бар. Рубльдун абалы бул жака негизи койбоптур го, доллар 87 боюнча турат. Кийинки акча алмаштыруучу жер рубль мына 1,090, доллар болсо 87 сом 50 тыйын. 1000 рублиңиздер обменниктерден 1090 сом болуп калыптыр. Кечээки күнгө караганда дагы 3-4 тыйын дагы төмөндөп атат. Азия банкта дагы мынакей, сатып алуу боюнча айтсам, рубль 1 сом 10 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 99 сом 20 тыйын. Бакай банк рубль 1,080 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 99 сом 30 тыйын. Эко Исламик банкта рубльдин абалы 1 сом 10 тыйын, доллар 87,40, евро болсо туп туура 99 сом. Каналыбызга сөзсүз түрдө ар бириңиздер катталып, аянбастан класс деген нерсени, лайкты басып туруңуздар. Ноокат шаары.